Ош Сити — IT келечектүү муундун шаарчасы. Жалпы аянты 710 миң чарчы метрди түзгөн бул шаарчадан келечекте мыкты IT адистери чыгып, өлкөнүн өнүгүшүнө өзөктүү салым кошушат. Аталган шаарчада социалдык объекттер, заманбап мектептер, бала бакчалар, заманбап шарты менен медициналык жана диагностикалык борборлор, мечит, эс алуу багы, элге кызмат көрсөтүү жана тейлөө борборлору, ошондой эле мамлекеттик стандартка жооп берүүчү эки жана төрт тилкелүү жолдор салынат. Турак жай объектиси да орун алып, 12 200 батир курулуп, болжол менен 55 000 адам турак жай менен камсыз болот. Курулган батирлердин ичинен 1000 батир мамлекеттик ипотекалык компанияга өткөрүлүп берилет. Ошондой эле бул долбоордун аркасы менен 15 000 жаңы иш орундарынын түзүлүшү күтүлүүдө. Биздин долбоордун өзгөчөлүктөрү: IT инфраструктура. Жаштарга инновациялык платформа түзүү үчүн IT хаб курулат. Бул хаб өлкөнүн келечектеги IT адистерин даярдоо үчүн баардык зарыл шарттарды камтыйт. Инновациялык технологиялар. Шаарчанын аймагында айдоочусуз башкарылуучу таксилер, роботтук технологиялар жана заманбап инфраструктура ишке киргизилет. Коммуникациялык туннель. Аталган туннелдин өзгөчөлүгү — бул 6000 метр узундуктагы туннелдик шахта системасынын түзүлгөндүгү. Бул технология Кыргызстанда биринчи жолу колдонулуп жатат. Эс алуу багы. Европадан алынып келинген дарактар отургузулат, музыкалык фонтан орнотулат. Бул бакча элдин маданий эс алуусу жана туристтерди кабыл алуу үчүн уникалдуу жай болуп кызмат кылат. Биз бирге Ош шаарын гана эмес, жалпы Кыргызстанды заманбап технологиялардын борборуна айланталы.